Maşına kezi kanalına hoş gelinizler. Canıdan görüp atkan görüntülerge ayta geteyin. Bizim kanalga yazılınızlar, canında kongroço basıkçında bas koyunuzlar. Anı menet sizler bizim canı cüktölgün internet alanına cüktölgün malumatlardan birincilerden bolup kavardar bolosuzlar. Bugün 15. noyabr 2020 yıl, hafta günü jekşembi. Biz Ош шаарында Жапалагуна базарындабыз. Бүгүн мен атайын кечки базарга деп туруп калып, кечки базарда кандай болуп атат унаалар, кандай сатылууда ошону тартайын деп чечтим. Видеолоруңузга класс комментарий калтырганда унутпаңыздар. Эч жок дегенде комментарийде кайсыл шаарда көрүп атканыңыздарды белгилеп койсоңуздар деле болот. Азыркы бул видеонун темасы орто баадагы унаалар болот. Mercedes-Benz E-класстан баштай берейин анда 124-чү кузовта 1994 жылы чыгарылган объёму 2.2 баасы 280 000 сом. Эсим байланыш номерлерин паузада басып шашылбай терип алсаңыздар болот, эгер кызыксаңыздар. Ошол жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалып толук маалымат алып алсаңыздар болот. Өзүңүзгө кызык болгон суроолорго жооп катары. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө airbag бар, коопсуздук жазыгы, алдыңкы айнектер дагы көтөрүлөт, электродо пробеги көрүнбөй атат экен. 434 000 км экен. Болду. Айткандай, багылыштуу? Ооба. Канча кылышты? 240 бербепсиң. Кичине кошсо бере бересиң эми кечке маалда, кечки базарда эми. Ага, болду. Мына жогоруда номерге чалыңыздар. Дабир E-класс Mercedes-Benz 124-чү кузовта седан. Дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай өзүн куюлган оригинал дисктеринде 1994 жылы чыгарылган, объёму 3.2. Ээсин байланыш номерлери 3.2. Так, салон көрсөтүп коёла. Мына кес салону, бунда дагы айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө airbag бар. 4 айнектен мында электро көтөргүчтө, коробка автомат, кондиционер дагы бар. Так, электро приводта экен мына могу жеринде отургучтары. Комплектациясы жакшы. Так, пробегин айта кетейин, 251 000 км көрсөтүп атат. Баасы, айтылыш баасы 300 000 сом, а? Багылыштуу? Болушубу? Болушу 300 000 деп атат экен. Мага болушун эле айтып коюптур эле башында эле. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул Subaru да сатылыптыр. 2005 жылы чыгарылган. Кыймылдаткычтын көлөмү 2 болсо керек. Эси да так билбейт экен, пока жаңы алган го ойлотушту. Баасы 300 000 беле? 300 000 алындыбы? 320 000 сомго алыныптыр. Насип кылсын. Hyundai Solaris Restyling 2014 жылы чыгарылган, объёму 1.6, коробка механика. Айтылыш баасы 6500 доллар. Да бир Hyundai Solaris, бул да рестайлинг экен. Туманиктер бар. 2014 жылы чыгарылган, объёму 1.4, коробка автомат. Эсим байланыш номери 517-0001. Баасы 6000 доллар. Mercedes-Benz E-класс 210-чү кузовта седан. Комплектация авангард. 1999 жылы чыгарылган, объёму 2.2, коробка автомат, дизель экен. Эсим байланыш номерин бирөөсүн айта кетейин, 500-04-33-03. 300 000 деп атасыңарбы? 300 000 сом. 2.2 турбо. Азыр эми кичине караңгы болуп жакшы көрүнбөй калышы да мүмкүн. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Так,
ESP антизонос өчүрүп жандыруу бар, пробеги 382708 километрди көрсөтүп атат. Hyundai Getz Restyling. Мындай английский глазкилерди койуптур. Yılı çıkarılgan объемы 1.4 ESP balans nömer 554 24 54 88. Salon көрсөттөлүк. Пробег канчаны көрсөтөт? 156000. 156000 километр. Так, подогрев бар бу? Бар. Подогрев сиденье бар экен. Максималдуу комплектацияда. Баасы 300 канча эле? 330000. 330000 сомдо атат. Honda Jazz. Ага. 2004 жылы чыгарылган, объёму 1.3. Моя эсим байланыш номери. Коробкасы жазылып атыр, азы көрүп айтып кетем, механика. Механика айтылыш баасы 400000 сомдо атат. Уна жабык, азыр эси жок экен. Бирок караңгы көрүнбөйт жакшы эле. Hyundai Getz 2004 жылы чыгарылган, объёму 1.1, коробка механика. Эсим байланыш номери 778 91 90 94. Айтылыш баасы 230000 сом. Алдын кайнектер электро көтөргүчтө, электро күскүлөр. Honda Jazz. Yekiming 3-cü ilə çıxarılğan, объёмы 1.3, na esim baylanış nömerləri, korobka mexanika, bu tok tüsü tok yaşıl tüstü. Силерге кара болуп көрүнүп калышы мүмкүн. Алдын кайнектери электро көтөргүчтө, блокировка окун и мындай эшиктердики. Пробеги 325320 км көрсөтүп атат. Мынакей жакындатып да көрсөткөн аракет жасайын. Баасы айтылыш баасы 380000 сом деди. Багылыштыбы? Канча болду? 310. 310га? Эм кишине кошсо бере бересиңби? Кечки базар да. Мына чалыңыздар биртке кошсо бере берем деп атат. Төрт төңгөлөктөн кышкы протекторлору жакшы. Lacetti тартпады дебеңиздер, мына тартамын, тартып атам. Chevrolet Lacetti. Lacetti деп айтылат, өзү так айтканыбыздай Италия тилинен келген. 2011 жылы чыгарылган, объёму 1.6, коробка автомат. 300000 деп атасыңбы? 300000 сом деп атат айтылыш баасы. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы. Салонун көрсөтөйүн. 4 айнектен электро көтөргүчтө, подлокотник бар. Жөнөкөй кондиционер, климат контроль эмес экен. Daha bir Chevrolet Lacetti Universal. 2011 yılı çıkarılgan, объёму 1.6. Эсим байланыш номери 755 03 07 87. Коробка механика. Кожа чехол кадалып тура. Подлокотник. Bunu dağı jönökö kondisioner, klimat emes. 4 aynekten elektro götörgüçtü. Probeği kança olup kaldı eken? Maşına bot alıp turat, azı görüp keteyli. 296.281 kilometrdi görsöt ota. Deu Lacetti. 2003 yılı çıkarılgan Koreyan zborkası. Объёму 1.6, эсим байланыш номери 550-19-15-51. Дөңгөлөктөрү кышкы, ушуна куюлган дисктерде экен. Төртө тең. Бирдейби протекторлору? Бирдей дейт. Бирдей болсо жакшы эле болот протекторлору.
4 aynekten электро көтөрүштө. Бул болсо мынаки электроклимат контроль. Ушундай болот. Авто режим менен. Пробеги 172474 километр көрсөтүп атат. Подлокотник бар. Басы канча эле? 280000 сом деп атат. Ага. Эми кеми канча кечки базар сурап кое берейли. 260000 сом деп атат. Мотор коробка бардыгы жакшы. Кадойлор да. Ага, болду. Мына Honda Jazz 2-чи поколениядагы, 2-чи муундагы. 2009 жылы чыгарылган коробка вариатор. Объёму 1.4. Эсимине байланыш номери 12 да айтып коёюн. Азыр караңгыда жакшы көрүнбөшү мүмкүн. 558 58 48 33. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлор жакшы эле, ушунда куюлган дисктер экен. Салонун көрсөтөйүн. 4 айнектен электро көтөргүчтө максималдуу эле комплектация жакшы. Блокировкалары менен бул жакта антизонос өчүрүп жандыруу, электро күскүлөр, круиз контроль, мультироль, бул жагында дагы климаты дагы автодо экен. Мындай өзүнүн монитору жок, бул атайын коюлган. Заводтук эмес болуш керек, адашпасам. Караңгыда жакшы көрүнбөй атат. А коробка робот окшойт, а? Робот экен. Ошо робот экен. А панорама экен, люктарында көрсөтүп коеюн. Панорамный люк. Ошондо мына көрүп атасыздар, сиздер жакшы көрүнбөшү мүмкүн. Ушу чоң эле болуп ачылат панорамный люкта. Коробка робот дедик. Бул автомат эмес, робот экен. Роботтай эми ошо механикалык түрдө да которсоңуздар болот, автомат түрдө да которобой десеңиздер да болот. Баасы 7000 доллар деп атат, айтылыш баасы. Мына эми урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү видео чыгарылыштарыбызды жыйынтыктап атам. Караңгы кирип кетти. Көпчүлүк унаалар көрүнбөй эле калып атат. Жакшы. Ушундай атайын кечке калып көрдүм, бирок мага чындыгында мындай өтө караңгы болгондо мындай тарткан ыңгайсыз жаратып калат экен. Силерге деле жакшы көрүнбөшү мүмкүн мындай караңгыда унаалар. Эгер ушундай кечки базар деле жакса, көп просмотрду ээлесе, мен да кийин дагы ушундай тарта берем. Биздин видеолорубузда бардык бөлүктөрүн көрүңүздөр. Мен атайын ушундай сиздерге ыңгайлуу болуш үчүн арзан баадагы, орто баадагы япон унаалары, немец жаңы свежий келген унаалар, портер, Hyundai портерлерди бөлөк, Дэв Матиздерди бөлөк, оор жүк ташуучу Мерседес Бен спринтерлерди бир бөлөк кылып бардыгынан тартканмын. Өзүңүзгө керек болгон, кызык болгон видеолорубузду көрүп класс басып кетиңиздер. Бүгүн ушун менен чыгарылыштарыбызды жыйынтыктайбыз. Бардыгыңыздарга чын ден соолук каалайм. Ишиңиздерде ийгилик, жерибизде тынчтык, аманчылык болсун. Эмдиги апта көрүшкөнгө чейин саламатта болуңуздар.